Мисалы, учурда жүргөндө Ынтымактын оюнчуларын айтсак, кимге кандай ат, сиз билип калдыңыз эми, ким кандай атты жактырат, кандай атты жакшы башкарат? Ар кимдин. Майрамбекке кандай ат жагат, кандай ат башкарыш? Өмүрбекке кандай ат керек? Эми азыр Өмүрбек, Майрамбектики, кудайга шүгүр, баягы эме болуп тур да. Данный момент аттар бар экөөнүкү тең, баягы сомнение жок да экөөндө. Тигил атка минсем болот мындай деген азыр пока, кудайга шүгүр, эме болгон жок да. Былтыртан бери экөө чаап келатат, былтыртан бери мына жалоба боло элек да, билинип эле турат. Өздөрү деле аттарын мына сборго келгенде сүйүп күйүп минишет, жакшы карап. Башынан айтканда, капитаныбыз турат да, Мустанг турат, өзүңөр билесиңер. Азыр болбой эле Желтаман дейбиз, кайта Мустанг дейбиз. Заявкага Мустанг болуп берилет, жеринен Желтаман деп көнүп калганбыз. Капитандык ошол, Дастандыкы ошо Акниет, Ноорустуку Аватар, баягы кулакка сыйынып калган. Төрт бизде ким эле? Тойчу. Тойчуга да жакшы ат келди да, буюрса. Жакшы аты бар да, мындай хан заманы деп койгонбуз, ушул ат турат. Нуржандыкы жана мен айткан Сүлүк кара деген Халиф. Мына ошол Нуржан, мына кара куштан кийин көп ат улам бир келип, бир келбей, эмнеге табылбай жатат деп ойлойсуз? Эмнеге, кантип табылсын, кантип табылсын? Андай аттар. Нуржан деле армансыз чапты го кара кушту. Ошо кара кушту кара куш кылган Нуржан болду, Нуржан кылган кара куш болду да. Эми баягы бул деген жаныбар, главное, бул жерден биринчиден үстүнчү чабуулчу балага ден соолук берсин. Эми тиги мал экен, баягы травма болду бутунан, нагрузка болду. Жакшы, азыр Нуржан өзүнө подарок кылып коюшкан, белек кылып, өзүнө үйүргө салып жүрөт. Рустам Тынаев эле комбат менен эмне болду, комбат менен комбат болду. Манас Ниязов деле Бойка менен, Бойкадан кийин Манас Ниязов бир жаргылыктуу атка отура элек го. Мейли, отурса деле Штормго отуруптур, Кулундуга отуруптур, бирок анчалык Бойкадай результат бере алган жок да, Бойкадайчы. Ошондой эле болуп атат да бул сурооң мындай караганда. Бирок мен ойлойм, азыр могул отурган аты Халиф күчтүү депчи, кайта Нуржанды бир жаңыртабы деп деген мындай өзүмдүн жеке оюм да. Эми ал боло элек нерсе, баягы өзүм баягы сурап эметкенге айтып атам, жеке оюм да. Негизи балбан ат, ойноктугу, токтоосу бар да, бирок балбандыгы бар, кара куштан балбаныраак да. Кара куш жанагындай болгону менен все равно жок жерден бар кылчу да алат, решающий голдорду чеччү да. Эми бул ат жаңы ат, бирок келечеги алдыда да, жаңы, 5 жаш.